Адамдын өмүрү ушунчалык тез, учкан куштай зымырап өтүп кетери баарыбыз деле өкүнсө керек. Бирок ал өмүрдү кандай жашап өттүң, ушул маанилүү эмеспи? 75 жашынын бакубат жазын тосуп олтурган Сарбагыш агай ушундай ойлордун кучагында чөмүлөт. Ооба, бир учурда артыбызга кылчая карап, мен кандай жашадым, кандай пайда келтирдим деп, Байдылда акын айткандай ашуудан отчет беребиз да. Ушул аллея менен күн сайын университетке карай бараткан профессор Рустембековдун көз алдында өмүр жолу элестейт. 1957 Сарбагыш Рустембеков Кыргыз мамлекеттик университетинин биология факультетин бүтүрүп, биолог-ботаник эсине ээ болуп, орто мектепке мугалим болуп орношот. Бирок ошол эле жылы кайрадан университеттин биология факультетинин лабораториясына ишке чакырылат. Ал эми 1968-61 жылдары Ломоносов атындагы университеттин аспирантурасында окуйт. Диссертациялык изилдөө жүгөрү өсүмдүгүнө байланыштуу болгон. Менин жетекчим илимге эмгеги сиңген биология илиминин доктору профессор Фаина Михайловна Куперман деген кишилер аябай атактуу, окумуштуу. А кишинин эмгектери, көп эмгектери биздин Союзда эмес, чет мамлекеттерде китептери которулуп чыккан. Анан ошол аспирантурада окуп атканда а кишинин бир жакшы принципи бар эле. Ошол кишинин аспиранттары кайсы мамлекеттен келип аспирантурага өтсө, ошол мамлекетке ылайыктуу теманы подбирать этип, анан ошо ылайыктуу материалдарды кайсы өсүмдүктөрдү изилдөөгө мүмкүнчүлүк бар экен деп бөлүштүрүп берет эле. Мен бир топ ошо чет мамлекеттик аспиранттар менен чогуу окуп калдым. Баарыбыздын жетекчибиз жанагы профессор Фаина Михайловна Куперман. Айталык, Кытай эл республикасынан Юямпо, Чужин аспиранттар, Германиядан Хорст Менгер деген аспирант окушу эле, Венгриядан Яныш Фюреди деген аспирант бар эле, Вьетнамдан Фан Фай, Дан Ван Вен. Анан бул биздин Советтер Союзунан дагы бир топ аспиранттар бар болчу. Ошентип Сарбагыш Рустембеков 1962 жылы диссертациялык эмгегин ийгиликтүү жактайт. Эмгекчил, ишине так мамиле жасаган жаш адис катарында таанылып, 1963 жылдан тартып биология факультетинин деканынын орун басары болуп иштейт. Ал эми 1967 жылдан 1977 жылга чейин факультеттин деканы болуп жемиштүү эмгектенген. Ошондуктан факультеттин ар бир кафедрасынын тарыхы, проблемалары Сарбагыш Султанкуловичке жакшы тааныш. Ал декан болуп иштеп турган мезгилде окуу зоологиялык музей, серпентарий, фитофизиологиялык лаборатория, өсүмдүктөрдүн биологиялык өсүп өөрчүү лабораториясы негизделген. Ломоносов атындагы МГУ менен болгон байланыштар, илимий жана кадрларды даярдоо боюнча кызматташтыкта профессор Рустембеков декан болуп турган мезгилде чыңдалган. Учурда профессор Рустембеков өз эмгектенген ботаника жана өсүмдүктөрдүн физиологиясы кафедрасы факультеттеги эң алгачкы кафедралардын бири. Алгачкы мезгилде Никитина, Степаненко, Головкова, Евтушенко, Шпота, Урманбетова сыяктуу белгилүү адистер, окумуштуулар иштеген. Учурда кафедрада Улуттук илимдер академиясынын мүчө корреспонденттери Пичонов, Турдукулов, профессорлор Рысалиева, Жунусова, Пазникова, Шекеков жана башка окутуучулар студентке терең билим берүүдө мыкты салымдарын кошуп жатышат. Кафедранын окутуучулары ботаника, жогорку өсүмдүктөр курсу, жогорку өсүмдүктөрдүн систематикасы, мектептеги ботаникалык экскурсиялар сыяктуу окуу китептерин жана окуу куралдарын даярдашкан. Кафедранын профессору Жунусова Мира Карбековна бир кезде Сарбагыш Султанкуловичтин студенти болгон. Мен агайдын студенттеринен болом. Биз окууга киргенде 68 жыл агай биздин декан болуп. Ошо мен окуп бүткөнчө бизди окутуп, чогултуп, биринчиден болуп бизди генетика илим, селекция илимине
калыптандырганга агай жардам берди. Ошентип бизди Москва, Ленинградка жиберип, мен ушу аспирантура, докторантура болуп, агайдын колдоосу менен бүгүнкү Кудай буйрса агай менен кесиптеш болуп келе жатам. Эми агай жөнүндө айтып кетсек, абдан өзү чынпейил, абдан гуманный, интеллигенттүү киши деп айтам. Ушу агайдын жардамы менен биз азыр ушу илимий иштерди өркүндөтүп атабыз. Профессор Рүстембеков 70тен ашуун эмгектерди жаратты. Алардын ичинде 10-11 класстардын окуучулары үчүн жалпы биология окуу китеби, өсүмдүктөрдүн биологиялык өнүгүшү окуу методикалык куралы сыяктуу эмгектери бар. Профессор Рүстембеков биринчилерден болуп апийим өсүмдүгүн изилдеген окумуштуулардан болуп эсептелет. Бул илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгынын практикалык мааниси бүгүнкү күндө банги кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө колдонулууда. Ал эми өсүмдүктөрдүн физиология, биохимиялык процесстериндеги реакцияларды үйрөнүү боюнча фотостаттык ФСР 71 жабдуусун ойлоп тапкандыгы жана өндүрүшкө кийиргендиги үчүн СССРдин эл чарбасынын жетишкендиктеринин көргөзмөсүндө коло медалга татыктуу болгон. Учурда окумуштуу Рүстембеков жүргүзүп жаткан иштердин негизги багыты тышкы чөйрөнүн шартынын өсүмдүктөрдүн морфогенезисине тийгизген таасирине байланыштуу. Кафедрада фитомузей, жашыл фонд музейи түзүлгөн. Быйыл факультеттин деканы Тоялиевдин демилгеси менен кафедрада биотехнологиялистик ачылды. Кафедрада эмгектенген ардактуу Сарбагыш агайдын юбилейин кубануу менен куттуктап, факультеттин деканы Тоялиев мындай дейт. Урматтуу Сарбагыш Султанкулович, сиздин 75 жылдык юбилейиңиз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун, ден соолугуңуз чың болсун. Дагы деле ушундай жакшылап, жаркырап иштеп, биздин келечекте Кыргызстандагы дагы жакшы кадраларды айтып берүүңүзгө чын жүрөктөн тилектешмин. Зоология, адамдын жана жаныбарлардын физиологиясы кафедрасы 1932 жылы Кыргыз педагогикалык институту түзүлгөндө кошо негизделген. Алгач кафедрага Серебренников, андан кийин академик Турдаков жетекчилик кылган. Кийинчерээк профессорлор Токтосунов, Касиев, Закиров башкарып келишкен. Кафедра жаныбарлар дүйнөсүнүн ар түрдүүлүгүн сактоо, алардын табигый абалын коргоо боюнча изилдөө иштерин жүргүзөт. Кафедранын мүчөлөрү билим берүү жана илим министрлигинин алдында уюшулган долбоорлорго катышып, кара буура коругун экология, фауналык изилдөө деген темада 3 жылдан бери иш алып барууда. Кафедра зоолог, физиолог, ихтиолог, этномолог, паразитолог, орнитолог, таксидермист адистерин даярдайт. Кыргызстандын фаунасын тереңирээк изилдеп үйрөнүү максатында кафедрада окуу зоологиялык музей уюшулган. Кафедрада студенттерди, аспиранттарды, магистранттарды бириктирген илимий ийримге доцент Заводчикова алып барат. Илимий ийримге чет өлкөлөрдөн келген студенттер да активдүү катышат. Мен биология факультетинде окуп жатам. Мага жакат. Учурда кафедраны билим берүүнүн отличниги Ахматова жетектейт. Профессордун милдетин аткаруучу Айгүл Токтосуновна Сарбагыш агайды устат катарында терең сыйлайт. Инсан катары ошо аябай колдойбуз агай. Агай инсан катары бизди аябай кызыктанат. Ошол киши аябай калыс киши. Ошол иштегенде биз аябай жакшы жүрчүбүз, факультетибиз оңолуп калган. Агай ар бир кишиге бирдей мамиле кылат. Бирди тандабайт, бирин метпейт. Өзү аябай мындай ар бир кишиге жакшы мындай адамкерчилик мамиле түзөт да. Ошондуктан студенттер да ошон үчүн жакшы көрөт. Биоэкология жана биологияны окутуунун методикасы кафедрасы 1958 жылы табиат таануу методикасы кафедрасынын базасында генетика, селекция жана биология окутуунун методикасынын кафедрасы негизделген. Ал эми 2005 жылдан баштап кафедра биоэкология жана биологияны окутуунун методикасы кафедрасы болуп аталып калды. Кафедра окутуучулары жалпы биология, генетика, биофизика, биохимия жана молекулярдык биология, экология, селекция, генетиканын негиздеринде экологиялык цитогенетика боюнча сабактарды мыкты илимий методикалык деңгээлде өтүшөт.
Кафедра башчысы Асан Токтосунович профессор Рүстембековдун илимий ишмердүүлүгүн жогору баалайт. Сарбағыш Султанкулович көп жыл декан болгон. Şu факультеттин өзүнө бул кишинин салымы чоң. Анан бул Сарбағыш Султанкулович жөнүндө айтып кетсек, өзүнүн культурасы, маданияты, анан иштегени абдан түзүк. Анан бул кишинин жалаң эле сабак бербестен школдорго учебник жазат. 2-3 учебниги бар чыккан. Ошондуктан бул кишинин любой кафедраны өзүшү ушунун кыймыл аракетине байланыштуу. Кафедрада жүргүзүлүп жаткан илимий иштери да абдан актуалдуу. Айталы, бийик тоонун, радиациянын, жер титирөөнүн организмге тийгизген таасири боюнча изилдөөнүн жыйынтыктары эл аралык маалымдоолорго киргизилген. Кафедра фундаменталдык изилдөө институту Каратал Жапырак мамлекеттик коргоо жана өкмөткө караштуу Айлана чөйрөнү коргоо жана Токой чарбасы боюнча мамлекеттик агенттиги менен кызматташуу максатында келишимдерди түзгөн. Ошондой эле Казакстандын жаныбарлардын зоологиясы жана генофонду институту менен да кызматташат. Ошентип, агайдын өмүрүнүн 50 жылдан ашык мезгилинин негизги бөлүгү өзү ыйык деп эсептеген окуу жайында өтүп келет. Ал баскан коридорлор, көтөрүлгөн тепкичтер, аудиториялар, кубана саламдашкан кесиптештери, суроолуу караган, жаратылыштын сырдуу дүйнөсүн таанууга умтулган, студенттердин көз караштары жүрөгүнө жакын, сүйкүмдүү, ушул билимге умтулган улан кыздардын ар бирине аяр мамиле жасап, өзү жашаган өсүмдүктөрдүн кереметтүү дүйнөсүнө ээрчитет. Жаратылышты сүйгөн, өсүмдүктөрдүн жандуу табиятын изилдеген Сарбагыш агайдын үйүнүн короосу да ар кандай өсүмдүктөр, гүлдөргө бай. Сулуулугу суктандырып, ушундай кооз, гүлзар бакчада жүргөндөй көңүл көтөрүлөт. Мынакей, мандалак, пиондор, георгиндер, астра, календула, килемчөптөр көз жоосун алат. Анан Тяньшань балатысы, ак кайын көйкөлөт. Ушундай чакан короодо помидор, ашкабак, калемпир, пияз, ал тургай коондарыбызды да өстүрөт. Анын огородко отурсам, мына моорекиндей өлчөмдөгү идиш ашкабактар пайда болду. Анан кийин баягы лекция окуганда балдарга айтам да, ашкабактын канча түрлөрү бар. Ошол идиш ашкабагы да бар экен, тамак кылып жей турган ашкабактар да бар экен. Профессор Сарбагыш Султанкулович үйүндө кадырлуу жар, ардактуу ата, небере чөбүрөлөрдүн сүйүктүү чоң атасы. Сарбагыш агайга дайыма жөлөк болгон, жакшынакай кыз уулдарын агай менен бирге бүкөлөп өстүрүп, энелик мээримин төккөн Нуркамила апа. Быйыл эми Кудайым буйрса юбилей деп турабыз. Экөөбүздүн баш кошконубузга 55 жыл болду. Кудайга шүгүр 3 баланы өстүрүп, неберелердин баарын чоңойтту. Сарбагыш өзү аябай үй бүлөгө да, бала бакырага да аябай тынч, абдан түз жүргөн, түз сүйлөгөн, абдан тең адам. Тууган уруктарга дагы, эл журтуна дагы, иштеген жеринде дагы ошон үчүн дайыма ошо түз жүргөндүгү үчүн кадырбактуу болсо керек деп ойлойм. Агайдын кызы Айгүл дарыгерлик кесипти аркалап келет. Уулдары да ата жолун улап, илим изилдөө багытында эмгектенишет. Атасы уулдары атасы менен сыймыктанган учур. Тунуулуу Омор биология илимдеринин кандидаты, молекулярдык биология, гендик инженерия менен алектенет. Ал эми кичүү уулу Мухиддин экономика илимдеринин кандидаты, атасынын ийгиликтерин кубаттап, чындыгында эле ар бир адам өз эмгегинен баар тапса бактылуу деп эсептейт. Турган сөзүбүз баягы эле ушул биз папабыз менен аябай сыймыктанабыз. Баарыбызга тарбияны айтып, окуттуруп, барыбызга чоңойтуруп, мынакей мен кандидатмын, мен бир тууган байкенин кандидатын алып бир баруу ушул папабыздын, мамабыздын эмгеги, алардын бизге айткан сөздөрү, окугула ишиңерде ийгилик болот деп. Профессор Рустембеков илимий педагогикалык кадрларды даярдоого, илимий изилдөөчүлүк жана окуу педагогикалык ишинде жетишкен ийгиликтери үчүн даңк медалы менен сыйланган.
ошондой эле анын эмгеги Кыргыз Республикасынын СССРдин жогорку окуу жайлары министрлигинин, Кыргыз Республикасынын Илим жана Билим министрлигинин, Жусуп Баласагын атындагы Улуттук университеттин ардак грамоталары менен белгиленген. Ал эми Россия менен Кыргызстандын ортосундагы достукту жана кызматташтыкты бекемдөөдө кошкон салымы үчүн алган Ломоносов ордени Сарбагыш агайдын сыймыгы. Ал Россия Федерациясынын коопсуздук, коргоо жана укук тартиби проблемалары боюнча академиясынын академиги болуп саналат. Мындан тышкары, Жусуп Баласагын атындагы Улуттук университеттин мыкты лектору, ардактуу профессору, эмгек сиңирген изилдөөчүсү, эмгек сиңирген кызматкери наамдарынын ээси Сарбагыш Султанкулович элге билим берүүнүн мыктысы белгисине татыктуу болгон, Кыргыз Республикасынын элге билим берүүсүнүн эмгек сиңирген кызматкери да болуп саналат. Агай бакчаны аралап басып айланага суктанат, гүл ачкан өсүмдүктөрдү көрүп жаш баладай кубанат. Сарбагыш агайдын жумшак, бооркер мүнөзү да ушул ажайып гүлдөр сыяктуу. Профессор Рүстөмбековдун сыймыктуу өмүрү ушул асман тиреген чынар тирегиндей. Анын саябалуу жайылып өскөн бутактары агайдын өмүрү арналган үзүрлүү эмгектерин, шакирттерин, кыз уулдарын, жашоонун рахатына бөлөгөн неберелерин элестетет. Өмүр көчү ушинтип уланса керек. Мына бүгүн да адатынча кереметтүү таңын тосуп, табиятка суктана, университетти көздөй бет алган Сарбагыш агай бара жатат. Арыбаңыз, өмүр сапарыңыз дагы да байсалдуу болсун.